көрүп көрсөк, курда өзгөчө, курда картошка, бешбармак, манты, курда картошка. Жайнагүлдүн мигрант болгонуна быйыл 6 жыл болду. Ал 15 жашында дүйнөдөгү ири шаарлардын бири Москвага иш издеп келип, андан бери бир нече жумуш которгон. Учурда официант, бир суткада 24 саат иштейт. Жайнагүлгө окшоп каражат табам деп, күн түндөп иштеп жүргөн кыргыз кыз-келиндер миңдеп саналат. Москвада саат 12 болду. Мен жумушка эми келдим. Залда адам көп. Жумуштун кызысы эми башталды. 24 саат иштеймин. 4 саат, 7 саат эс аламын, кайра жумушка чыгамын. Жаштар көп кыйналышат. Посуда жуушуп, убурса болуп иштешип. Ал эми Султан болсо курулуш базарында оор жүк көтөрүп акча алат. Жумушка уруксаты бар. Айына 20-25 миң рубль токтойт. Анын 5 миңин батирге коротсо, андан тышкары тамак ашка сарптайт. Дем алыш деген жок. Өзүнүн жерге жетпейт баары. Себеби ушул жерде разрешение работы дегенди кылыш керек. Анан регистрация, анын артынан милициялар кармай берет. Жумуш оор, кыйын акыбалда кыргыздар. Салыштырып көргөндө, чем Кыргызстанга караганда ушул жерде айлык жакшы да. Кыйын болсо деле чыдап акырын иштеп атышат. Москвада чоң базарлардан 10дон ашыгы бар. Анда миңдеген кыргыз жараны иштейт. Эгер эмгек мигранты каттоодон өтпөсө, башка документтери туура эмес болсо, көмүскө жерде жашырынып, полициядан качып иштейт. Алардын айлыгы төмөн болот. Разрешение на работу – это обязательный документ, без которого нельзя работать на территории рынка, на территории Российской Федерации. Биздин өлкөдө иштерден мурун жумушка уруксат алыш керек. Бул жок Орусияда жүрүүгө мүмкүн эмес. Эгер андай фактылар болсо, депортация кылынат. Ал эми документи жайында болсо $500 жогору акча төлөнөт. Москвада жатакана маселеси курч. Келгендердин дээрлик бардыгы бир батирге чогулуп, кырынан жатып калгачакты тыгылып жашайт. Бул ырзыңке батир деп аталат. 6 жыл мурун мекенден алыстаган майрам үчүн ал күндөр артта калган. Азыр кысылбай, шарты бар көп кабаттуу үйдө күн өткөрөт. Мурда андайлар көп болгон. Мындан кайсы 2-3 жыл дейин 4 жыл мурун андайлар болгон. Ошондой бир квартирага келесиң, ал убакта деген квартира 2,5 болчу. Келдиң, место бар кажета. Мындай кичинекей место болсо болду, мен ушуну бассам болду. Эптелип бутум кирсе эле болду, ошондой жашаган адамдар көп болчу. Ырзыңке батир жаңы келгендер үчүн ыңгайлуу. Айына орто эсеп менен 2,5 миң рубль төлөп, бир бөлмөгө 20дан ашык адам батып жашаган көрүнүштөр кездешет. Мындай жатакананын атайын эрежеси бар. Жуунууга 15 мүнөт, дааратканага да ченелүү убакыт бөлүнөт. Айрым жерде аял эркек улуу кичүү деп бөлүнбөй, аралашып жаткан мисалдар көп. Уланбек Никанбаев, Азамат Кызыр Токтоев, Коомдук биринчи канал, Москва шаары.